Саламатсыздарбы, урматтуу мугалимдер! Бүгүнкү сабагыбыз: Google сервисинен картинкаларды кантип алабыз. Ал үчүн биз Google сервисине киребиз. Мен фон алайын, «Фон для презентации английский язык» деп. Ушуну издейбиз. Издесек, бизге мына жерде фон для, мына жерге 33 000, 33 600 000 картина чыкты. Бул жерде мына «Картинка» дегенге киребиз. Картинка алыш үчүн могул жерден өзүбүзгө каалаган, жаккан, мен англис тили үчүн англис тилиге ылайыктуу немелерди, фондорду алыш үчүн, ал үчүн мен могул слайдты тандап алайын, картинаны. Могул жерден мындай кылып турсаңыз, мына түбүндө толкун болуп кетип атат. Толкун өчкөндөн кийин алсаңыздар, тунук болот. Эми буну биз «Сохранить картинку как» дейбиз. Эми мына жерде биз өзүбүз, мен сүрөттөр сактаган жагыма мындай кылып сактап алабыз. Мына түбүндөгү каалаган дизайндарыбызды ушундай кылып картинкаларды алсак, могул размери кичинекейлер, 224гө 168. Өзүңүз каалагандай кылып чоң размерлерди алсаңыз болот. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат.